Миң бир түн жомогун баарыбыз эле билип калдык окшойт. Жомокто ар түнү үйлөнүп, таңга жуук аялын өлтүргөн заалым падыша сүрөттөлөт. Бул заалым падышанын прототиби атактуу Харун Рашид дешет батыш адабиятчылары, тарыхчылары. Акылга сыйбаган бул жомок дүйнөнүн өтө көп тилдерине которулуп, кинолор, мультфильмдер тартылды. Атүгүл исламдын душманы болгон советтик режимда бул жомокту орусчага которуп, кинолорду да тартып жиберишти. Эмне үчүн? Ислам дүйнөсүндө эсепсиз чыгармалар, улуу инсандар турса, эмне үчүн дал ушул бузукулукка үндөгөн Миң бир түн жомогун алышып жайышты? Себеби бул чыгарма мусулмандардын арасында бузукулук жайылган болчу деген жалган жалааны жайып, улуу тарыхый инсандарга кара көө сүйкөгөн пропаганданы курамында алып жүрөт. Батыш пропагандасы ислам дүйнөсүнөн бир инсанды пропаганда кыла баштаса, ушуну билели: демек, ал инсан алардын кызыкчылыгына ылайык келген бир бейне. Болбосо батыш жөндөн жөн биздин чыгаандарды мактап жактабайт. Малала сыяктуу инсандарга бекеринен Нобель сыйлыгын берип, анын китебин, фильмдерин бекеринен дүйнөгө жайбайт. Ооба, Малала жаш кезинде адилетсиздикке, зулумдукка дуушар болгон. Зулумдукка ислам дини караманча каршы. Мындай пропагандалар менен ислам аялдардын укугун тебелейт деген жашыруун ишараттарды адамдардын аң сезимине, айрыкча тез таасирленүүчү болгон аял затынын аң сезимине сиңирүүдө. А чынында Малаладан да көп кордук көргөн мусулман аялдары өтө көп. Африканын, Палестинанын, Ирактын, мурдагы Түркистан, азыркы Орто Азиянын укугу тепселенген, кордолгон миллиондогон аялдары бар. Алар эмнеге айтылбайт? Бул жерде батыштын пайдасына чечиле турган чоң кызыкчылыктар бар. Ошол эле кезде батыш мусулмандардын арасынан чыккан, өздөрүнүн кызыкчылыгына ылайык келген чыгаан инсандарды, молдолорду, чыгармачылдарды колдоп көтөрмөлөйт, а исламдын, мусулмандардын кызыкчылыгы үчүн кадам таштагандарды же жок кылат, же Султан Сулаймандай дүйнө кызыкчылыгына берилген напсинин кулу кылып таанытат, же болбосо Эрдогандай диктатор катары таанытат, же болбосо басмачылардай баш алгыч, жан алгыч катары таанытат. Булардын бирөөсү Харун Рашид. Харун Рашид жомокто сүрөттөлгөндөй напсине берилген инсан беле же бул жөн гана батыштын пропагандасыбы? Келиңиздер, талдап көрөлү. Аббаси халифасынын бешинчи халифасы Харун ар Рашид мусулман эмес өлкөлөрдө эң көп таанылган халифа болуп, Византияны көп жолу жеңген, көптөгөн жерлерге ислам туусунун сайылышына себепчи болгон улуу халифа. Харундун батышка жакпаган эң чоң сапаттарынын бири ушул кызматтары. Даяр болсоңуздар, анда адаттагыдай баштадык. 763-жыл, 20-март. Азыркы Тегеранга жакын Рей деген шаарда Мехтибиллах халифанын үйүндө Харун Рашид төрөлөт. Харун Рашид Аббас разиаллоху анхунун сегизинчи небереси болуп саналат. Харун Рашид жаштайынан эле Куран жаттап, хадис, фыкх, укук, ислам тарыхы, музыка сыяктуу сабактарды сарайда күчтүү мугалимдерден алат. Анын жеке мугалими кийин өмүр бою вазирлик кылган Яхья Бармаки. Айрыкча ага атактуу малики мазхабынын түзүүчүсү имам Малик өзү фикх сабактарынан дарс берди. 14 жашка чейин токтобостон илим алды. Негизи тарыхты карай турган болсок, улуу султандар кичинекейинен эле күчтүү таалим, сабак алышкандыгын көрүүгө болот. Келечектеги үммөттү башкара турган башкаруучу, албетте, илимдүү, билимдүү болушу керек. Аббасилерден мурунку амавийлер доорундагы султандар балдарын илимий жактан окуткандын ордуна дагы да көбүрөөк спорт менен машыгып, согуштук ыкмаларды үйрөнүүсүнө аракет кылышкан. Илимий жактан болсо жөн эле Куран окуусун эле талап кылышкан. Ошондуктан амавийлер доорунда өтө көп динге терс келген иш аракеттер орун алган. Аббасилер болсо амавийлерден айырмаланып, дагы да көбүрөөк тафсир, фикх, усул, философия илимдерин окутушкан. Ооба, аббасилердин доорунда мусулмандардын ичине грек философиясы өтө катуу кирип, туура эмес философиялык көз караштар көпчүлүк мусулман жаштарынын көз караштарына таасир эткен. 16 жашка келгенде Византияга каршы согушта кошуунга кол башчылык кылат Харун Рашид. 779-782-жылдардагы Аббасий Византия ортосунда болуп өткөн согушта көптөгөн чептер мусулмандардын колуна өтөт. Атүгүл ошол кездеги Константинополь, азыркы Стамбулдун Кадыкөй деген жерине чейин барышат мусулмандар. Жыйынтыгында византиялыктар халифатка жыл сайын 90 000 жизия, тагыраак айтканда, салык төлөмөй болушат. Жаш Харундун бул ийгилиги үчүн атасы Рашид, башкача айтканда, туура жол башчы деген лакапты ыйгарат. Атасы Мехди Биллах чоң уулу Муса халифалыкка отургандан кийин Харун Рашидти халифалыкка биринчи мураскер кылууну каалаган эле. Бирок атасы максатына жетпей, 785-жылы каза болду. Агасы Муса тактыга отурат. Бирок Муса тактыга отурар замат тактынын биринчи мураскери катары балагатка жете элек уулу Жафарды коет. Буга макул болбогон Харун Рашидти камап салат. Устаты Яхия Бармаки канчалык аракет кылбасын, Мусаны токтото алган жок. Бирок Муса көп өтпөй каза болуп, 786-жылы тактыга расмий мураскер болгон Харун Рашид олтурат. 23 жыл бою өкүмдарлык жүргүзүп, аббасилердин эң дүркүрөп өскөн доору болуп, тарых барактарына жазылып калды. Чынында анын башкаруучулук доорун канчалык айтсак да, аздык кылат. Алгачкы кылган иши: айланасына өлкөнүн эң күчтүү аалымдарын чогултат. Ажылык ибадаттары жеңил аткарылуусу үчүн мусулмандар үчүн шарттарды түзөт. Мекке менен Мадинага жеткенче жолдун бойлоруна акысыз мейменканаларды курдурат. Сырткы саясаттан эң алгачкы иши: Византия менен болгон чек араны бекемдеп, жаңы аскер шаарчаларын курду. Харун Рашид өзгөчө Византия менен болгон күрөштө деңиз флотун күчөткөн. Жыйынтыгында күчтүү деңиз флоту 790-жылы Кипр менен Критке сокку уруп, Анталиянын алдында турган Византия флотун талкалап, командирин колго түшүргөн. 791-жылы болсо Родос аралын алышкан. Харун Рашиддин эң улуу максаты бул пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын хадисинде макталган бактылуу кол башчы болуу эле. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир хадисинде: «Константинополь сөзсүз мусулмандардын колуна өтөт. Аны багынткан кол башчы кандай бактылуу жана ошол кол кандай бактылуу», — деген. Бул хадис өтө көптөгөн султандарга, халифаларга шык дем берип, жашоодогу эң күчтүү мүдөөлөрү Византиянын борбору Константинополго ислам туусун саюу болгон. Харун Рашид да ошол мезгилдин эң күчтүү империяларынан болгон Византияга таухид туусун саюуну өмүрүнүн негизги даабаларынан, мүдөөлөрүнөн кылган. Бирок бул улуу милдет 1453-жылы Фатих Султан Мехметке насип болду. Харун Рашид да Византиянын өтө көптөгөн аймактарына ислам туусун сайды. Албетте, хадистеги бактылуу кол деген сыпатка 90 жаш куракка келип калганына карабай, те Мадинадан атына өзүн байлап алып жолго чыккан Аюб ал Ансариден тартып, канчалаган халифтер жортуулга чыкса, баары кирет. Харун Рашид да бул бактылуу колдун ичинен орун алат. Бул мүдөөнүн артынан 796-жылы уулу Аминди Багдадка башчы кылып калтырып, өзү азыркы Сириянын Ракка шаарына сарай куруп жайгашты. Жыргал жашоонун борбору болгон Багдадты таштап, Византиянын чек арасына жакын болгон Раккага жайгашуу чоң стратегиялык мааниге ээ болчу. 16 жашында эле согушуп, Константинополдун чебине чейин жеткен эле. Ошондо ал өзүнүн кылычын чепке жөлөп койгон эле. Албетте, мунун дагы келечекке ишара кылган көптөгөн маанилери, маңыздары бар. Харун Рашидти бул мүдөөсүнөн тоскон дөөлөттүн ичинде көптөгөн көтөрүлүштөр, ички согуштар чыгып турду. Мисалга алсак, 786-жылы Фах согушу, Идрисилер мамлекети, 792деги низарий жана яманий урууларынын ортосундагы уруш, 794төгү харижилердин көтөрүлүшү, 796дагы өздөрүн мухаммара деп атаган кызыл көйнөкчөндөрдүн көтөрүлүшү. Харун Рашидти негизги максатынан бул көтөрүлүштөр канчалык тоссо дагы, баарын басып, тынчытып турду. Келечек үчүн, дин үчүн болгон чоң мүдөөнүн артынан аттанган кезде үй бүлөлүк же жеке көйгөйлөр чаагалат. Заматта мүдөөнүн ордун жеке көйгөй ээлей да калат. Чоң максаттар, мүдөөлөр курмандыкты талап кылат. Биз жеке кызыкчылыктарды биринчи кезекке койгонубуз үчүн өнүкпөй жатабыз. Харун Рашид андай кылган жок. Ички көйгөйдү да чечти, улуу максатка да карай кадам таштады. 797-жыл. Харун Рашид кошуунга өзү башчылык кылып, Византияга каршы согушту. Натыйжада Сафсаф чебин алды. Кол башчыларынан болгон Абдулмалик бин Салих Анкарага чейин багындырды. Византиянын император аялы Ирина тынчтык келишимин түзүүгө мажбур болду. Келишимдин негизинде Византия аббасийлерге жизия, салак төлөй баштайт. Бирок 802-жылы дүрбөлөңчү Никофор Иринаны өлтүрүп, тактыга олтурат. Мусулмандарга төлөнчү салыктан баш тартып, Харун Рашидке кат жазат. Римдин падышасы Никофордон арабтардын падышасына. Ал катында Харун Рашиддин атын да атаган эмес. «Мага чейинки Ирина сага салык төлөптүр. Бул анын акмактыгы жана алсыздыгы. Катымды окугандан кийин мурда алган салыктарыңды кайтарып бергин, болбосо ортобузда согуш чыгат. Бул катка Харун Рашид аябай ачууланып, көздөрү кызарып чыгат. Анан ошол эле каттын экинчи бетине ушинтип жооп кайтарат: «Момундардын падышасы Харундан Рим ити Никифорго. Катыңды окудум, эй каапырдын баласы. Жоопту укпайсың, өз көзүң менен көрөсүң». Харун Рашид дароо даярдыктарды көрүп, жортуулга аттанды. Алгач Константинополго жакын жайгашкан Эрклу шаарын багынтып, андан кийин Константинополго карай бет алды. Жүрөгү оозуна келген Никофор жан соога тилеп, Аллахтын Иса алейхисаламга болгон сүйүүсүн айтып, Харун Рашиддин алдына жалдырап чыгат. Анын атын атагысы келбеген падышага «О, момундардын падышасы» деп кайрыла баштайт. Көптөгөн алтын күмүштөрдү тартуулайт. Харун Рашид алтындардан баш тартат, анын ордуна Византиянын түрмөлөрүндө жаткан бүткүл мусулмандардын бошотулуусун талап кылат. Натыйжада түрмөдө бир да мусулман калбайт. Андан кийин өтө көп жолу Византияга каршы жортуулдарга чыгып, көптөгөн жерлерине ислам туусун сайды. Анын башкарган дөөлөтү Кытайдын чек арасынан баштап те Атлантика океанына чейин, Мароккого чейин узарып турду. Мынчалык чоң аймакты азыркыдай коммуникация өнүкпөгөн ошол доорду башкаруу чынында оор эле. Бирок Харун Рашид өзүнүн даанышмандыгы менен, көрөгөчтүгү менен, такыбалыгы менен адилеттүү башкара алды. Анын тушунда илим, техника, чыгармачылык, маданият болуп көрбөгөндөй өнүккөн. Жада калса ажаткана маданияты болбогон батыш мусулмандарга суктанып, кудум биз азыр Парижге, Нью Йоркко барууну арзуу кылгандай, алар да Багдад шаарына келип көрүп кеткенге ашыгышчу. Мадинатус Салам, башкача айтканда, тынчтык шаары деген лакапты тагынган Багдад шаары. Ошол кезде Багдад дүйнөнүн биринчи орунда турган кооз шаарларынан болгон, калкы 1 миллионго жеткен. Бул мезгилдери бир шаардын калкынын 1 миллионго жетүүсү чынында таң калыштуу. Мектептер, медреселер, университеттер, мечиттер, китепканалар, мончолор, илим изилдөө борборлору курулган. Даанышмандык үйү деген мааниге келген Байтул Хикма да дал ушул доордо өтө өнүккөн. Дүйнөнүн түрдүү өлкөлөрүнөн окумуштуулар келип, адистигин да тереңдетип турушкан. Бул жерде ошол кездин Силикон өрөөнү сыяктуу болгон Байтул Хикма. Ошол эле кезде Багдадта соода саттык жакшы өнүккөн. Те Индистан, Кытайдан тартып Андалусияга чейин уланып турган соода жолунун борбору болуп турган. Шаарда 1000 диплому бар дарыгер болгон жана акысыз чоң оорукана, туруктуу иштеген почта кызматы, Кытайга чейин филиалдарын ачкан банктар бар эле. Айрыкча Харун Рашиддин убагында почта кызматы системалуу иштеп баштаган. Өлкөнүн ал башынан баштап бул башына чейин байланыштырып турган бул системанын ар 12 же 24 километринде бирден бөлүмү бар болчу. Бул бөлүмдөрдүн жалпы саны 930га жеткен. Катты же аманат буюмдарды ташыган кызматкер кайсы бөлүмгө жетсе, ошол жерде эс алып, намазын окуп, атын алмаштырып, андан ары жолун улаган. Шаарды камсыздаган суу каналдары, агынды суу системалары баары түзүлгөн эле. Харун Рашиддин аялы бул суу системалары үчүн өзү 23 миллион динар кайрымдуулук катары берген. Тарыхый романдардын жазуучусу Амин Маалуф: «Териге жазып жүргөн батыштыктар кагаз колдонууну самандан кагаз жасоочу фабрикасы бар болгон Багдад маданиятынан үйрөндү», – деп жазат. Ооба, 795-жылы Багдадта кагаз өндүрүлгөн фабрика жана кагаз сатуучу көптөгөн дүкөндөр ачылган. Бул барактар дүйнөдө атактуу болгон. Византиянын кээ бирки тарыхый булактарында колдонулган кагаздарды Багдад кагазы деп аташкандыгы жазылып калган. Кийин бул фабрикалар 800-жылы Шамда, азыркы Дамаскта, 950-жылы Каирде, 1050-жылы болсо Андалусияда ачылды. Дал ушул Андалусия аркылуу бүтүндөй Европага кагаз өндүрүшү жайылды. Кытайлар эмес, мусулмандар үйрөттү батышка кагаз өндүрүүнү. Ошол мезгилдери Ибн Синанын, Аль Харазмийнин китептери латын тилине которулуп, натыйжада бүтүндөй Европанын университеттеринде жүздөгөн жылдар бою окутулду. Европа физика, химия, математика, медицина илимдерин ушул сыяктуу мусулман окумуштууларынын себепчилиги аркылуу тааныды. Харун Рашид Жер Ортолук деңиз менен Кызыл деңизди туташтырып туруучу каналды ачууга ниеттенет. Бирок келечекте римдиктер ал канал аркылуу Мекке, Мединага кирип келишинен чоочулап, долбоорду токтотуп коет. Арадан 1000 жыл өткөндөн кийин гана Суэц каналы деген ат менен 1869-жылы ачылган. Бул канал француз королу Карл, европалыктар аны Улуу Карл деп аташат, Византияга каршы Аббасийлер менен дос болууга аракет кылып, дайыма Харун Рашидке белектерди жөнөтүп турар эле. Харун Рашид да ага белек катары саат жиберет. Сааттын бийиктиги 4 метр болуп, суу менен иштейт эле. Саат убакыт канча болсо, жезден жасалган ошончо атчан аскерлер чыгып, үн чыгарып, кайра кирип кетчү өзгөчөлүктөргө ээ эле. Саатты король өзүнүн бөлмөсүнө койдуруп алат. Күтүүсүздөн саат үндөрү чыгара баштаганда, король коркконунан сыртка качып чыгат. Заматта чиркөө кызматкерлери, сакчылар чуркап келип, сааттын ичинде шайтан бар деп, аны талкалап, ичиндеги шайтанды өлтүрүш керек дейт. Саатты талкалашат, бирок ичинен механизмден башка эчтеке чыкпайт. Королдун жан жөкөрлөрү мусулмандардан саатты оңдоп бергилечи деп сураналы дегенде, король уят болобуз деп көнбөй коет. Атактуу француз тарыхчысы Вольтердин ою боюнча, Европадагы эң алгачкы саат дал ушул Харун Рашид белек кылган саат. Харун Рашид ошончолук дөөлөттөрдүн ичинде дербиштик жашоо образын тандады. Бир жыл ажылыкка барса, бир жыл жихадка, согушка аттанып турду. Ажылыкка бара албаган жылдары ордуна 300 кишини ажылыкка жөнөтчү. Бир жолкусунда ажылыкка жөө баргандыгы айтылат. Күнүгө 1000 дирхам алтынды садака кылып берип турчу. Дайыма аалымдар менен маек куруп, алардан сабактарды, эскертүүлөрдү алып турчу. Имам Азамдын атактуу шакирттеринен болгон имам Абы Юсуфту казы, башкача айтканда, юстиция министри кылып дайындайт. Дал ушул имам Абы Юсуфтун убагында ханафи мазхабы Азияга жайылды. Өтө көп аалымдар менен мамилеси бекем эле. Атактуу аалым, олуя Бахлүл Даана менен Харун Рашиддин окуялары да өтө көп. Бахлүл Даана Харун Рашидти мактап, жасакерленгендин ордуна дайыма өлүмдү айтып, бул дүйнөлүк салтанатын азгыруучу өтүүчү экендигин, адилеттүүлүк кылбаса жооп берерин катуу эскертип турчу. Харун Рашид анын насааттарына моюн сунуп, угуп, мансаптан келген текеберчилигин ошону менен жеңип турчу. Ажылык зыяратына барганда да түндөрдү аалымдар менен сукбат куруу менен өткөрчү. Бир күнү Харун Рашид: «Мен жолуга элек Меккеде дагы кайсы аалым бар?» дегенде, Фудайл бин Ият дешет. Харун Рашид вазири менен Фудайлды зыярат кылганы барышат. Фудайл кескин түрдө: «Халифа менен көрүшкүм келген жок», – деп эшигин ачпай коет. Бирок Харун Рашид суранып кирет да: «Мага насаатыңызды айтыңыз, муктажмын», – дейт. Фудайл өтө катуу насаат айта баштайт. Ал халифанын көңүлүнө да, мансабына да караган жок. Насааттан таасирленген Харун Рашид ыйлап жерге кулайт. Вазири Фудайлга: «Жетишет, өлүп калышы мүмкүн, токтот», – дейт. Фудайл вазирге карап туруп: «Аны бул абалга силер мактап атып келтирдиңер, эй Хаман», – дейт. Жерде ыйлап жаткан Харун Рашид вазирине карап: «Сени Хаман деш менен мени фараон деп жатат», – дейт. Хаман фараондун вазири болгон. Кийин да Фудайл бин Иятты эскеришкенде, Харун: «Эх, кандай гана тайманбас адам, аалым», – деп ага болгон суктануусун жашыра албайт эле. Ооба, мурдагы ислам дөөлөттөрү ушундай аалым, олуялардын дубасы менен, жол көрсөтүүсү менен жана адилеттүү, Аллахтан корккон падышалары менен дүйнөнү дүңгүрөтүп турган. Тарбиялуу тарыхтын ушул сахналары азыркы күндүн руханий жана материалдык башкаруучуларына өтө мыкты жол көрсөткүч болуп бергидей. Имам Аби Юсуф, ошол доордун казысы, Харун Рашидке ушинтип кат жазат: «Эй, момундардын башчысы, сен ушундай милдеттесиң: сообу да сооптордун эң улуусу, жазасы да жазалардын эң улуусу. Башкарууну адилеттүүлүктүн үстүнө курбасаң, аны Аллах бир күнү сенин үстүңө кулатат. Ажал келгенче салих амалдарды кыл. Ажал келсе, кыла албай каласың, кол астыңдагылар үчүн жооп бересиң. Бир саат башкаруучу болсоң да, адилеттүүлүк менен башкар. Себеби акырет күнүндө башкаруучулардын эң бактылуусу – эли ыраазы болгон башкаруучу». Мындай эскертүүлөр менен өтө көп каттар келип турган. Харун бул эскертүүлөрдү туура кабыл алып, башкарууну ошого жараша жүргүзгөн. Чынында мындай адамдарга күчтүү эскертүүчү аалымдар керектелет. Харун Рашид салтанаты учурунда эң көп көйгөй жараткандар харижийлердин жана шиялардын көтөрүлүшү болгон эле. Византияга ислам туусун саюуга эң көп ушул топтор тоскоол болгон. Бул эки топ аябай көп көтөрүлүштөрдү чыгарып, өтө көп жолу башаламандыктарды жаратышкан. 809-жылы дагы бир харижийлердин көтөрүлүшүн басуу үчүн Мавераннахр аймагына кошуун менен барат. Дал ушул жерде ооруга чалдыгат. Айыкпашына көзү жетип, өзүнө өзү кепин даярдап,. Кабыр каздырат. Акыркы демин берип жатып: «Мал дүйнө мага пайда бербей калды, менин күч кубатым, салтанат бийлигим жок болуп кетти», – деген Хакка сүрөсүнүн 28-29- аяттарын окуп, 46 жашында чыныгы ааламга сапар алды. Шейит маркум Рамазан аль Бути вааздарынын биринде ушундай дейт: «Биздин мектептерде сегизинчи класстын тарыхында Аббасийлердин тарыхы өтүлөт. Ал жерде Харун Рашид комфорт жашоого өтө берилген бир падыша болгон. Жада калса, ал кичинекей шорпо үчүн 200 дирхам, тагыраак айтканда, 200 доллардай короткон деп айтылат. Бул маалыматты кайдан алышкан экен деп изилдеп көрдүм. Аббасий доорунун атактуу тарыхчысы, Харун Рашиддин замандашы болгон Аль Масудинин Муружу Зихаб аттуу китебинде бул маалымат бар экен. Бирок маалымат башкача болчу. Ал ушундай: бир күнү Харун Рашид абасынын үйүнө конокко барган кезде, ага балыктын тилинен жасалган шорпо тартышат. Шорпону көргөн Харун Рашид баасын сурайт. 200 дирхам болгондугун уккан кезде ачууланып, шорпону ичпей коет да, тезинен базарга барып, эң кедай адамга берүүсүн талап кылат. «Менин айымдан сен ушунча ысырап кылдың», – деп, чөнтөгүнөн шорпонун акчасын чыгарып, абасына берет. Анан ысырап жакшылыкка алып келбешин айтып, абасын катуу урушат. Ооба, дал ушул маалыматты сегизинчи класстын тарыхына бурмалап, Харун Рашидти комфорттун кулу катары көрсөтүп киргизишкен. Китепти түзүүчүлөр араб, мусулман булактарына кайрылбастан, Гюстав Лебон аттуу Европанын тарыхчыларынын берген маалыматтарын колдонушкан. Себеби алардын жүрөгүн батыштыктарга болгон махабат ээлеп алган. Ооба, шейит Рамазан аль Бути айткандай, учурда да биздин мектеп китептерин бир карап көрөлү. Кээ бирки китептерди кимдер түзүп жатат, авторлору кимдер, алар булак катары кайсыл булактарды колдонуп жатышат, авторлордун идеологиялык көз караштары кандай, сураштырып көрүш керек, изилдеп көрүш керек. Мисалы, кээ бирки жеке мектептерде колдонулган китептер, идеологиялык ыкмалар батышты, христианчылыкты жактаган ыкмалар. Аны байкуш ата эне же билбейт, же кайдыгер. Азыркы күндө Лермонтовду айтып чыксаң, эч ким унчукпайт. Бирок биздин бир тууган болгон түрк, араб же өзбек элинин чыгаандарын айтсаң, дароо каршы чыгышат. «Өзүбүздүкүн эле айтпайсыңбы?» – деп чыгышат мекендештерибиз. Таң калыштуу. Албетте, бул мектептеги 11 жылдык талыкпаган пропаганданын, массалык кодировканын түшүмү. Эң өкүнүчтүүсү, балдарыбызды массалык түрдө орус тилдүү класстарга берип жатабыз. Орусча тарбия алып чоңойгон бала эртең кыргыздардын же мусулмандардын баатырларын, аалымдарын террорист же басмачы деп атаса, таң калбай эле коелу. Бул маселеде мамлекетти да күнөөлөгөн туура эмес. Себеби руханий вирус биздин жүрөгүбүздө болуп жатпайбы. Ушуну унутпайлы. Качан гана аталарыбыз комфортко, оюн күлкүгө берилбей, диндин эрежелерине моюн сунуп жашаган кезде, аябай дүркүрөп өнүгүп, дүйнө жүзүн суктанткан жана дүйнө жүзүн титиретип турган. Буга далил катары Андалус дөөлөтүн, Осмон дөөлөтүн, Харун Рашиддин тушундагы Аббасий дөөлөтүн айта алабыз. Ал эми качан гана комфортко берилип, ныксыраган кезде артка кеткен, башкаларга жеңилген. Ооба, Харун Рашиддин тушунда дүңгүрөгөн Багдад шаарын Хулагу келип талкалап, жок кылган. Азыркы күндө балдарыбызга чыныгы тарыхты үйрөтүп, аларды ойго тутушубуз керек, ким экендигин дайыма эстетип турушубуз керек. Балдарыбыздын өрнөк туткан инсаны Рональдо, Месси же кайдагы бир ырчы, бийчи эмес, тескерисинче Харун Рашид, Явуз Султан Селим же болбосо өзүбүздүн Парпи Корбашы, Ади Корбашы, Алихан Төрө Сагунийлер болушу керек. Өлкөнүн келечеги балдардын тандоосунда экендигин баарыбыз билебиз. Андыктан алардын туура тандоосуна өбөлгө түзөлү.